Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Мээримдүү, ырайымдуу Аллах Тааланын аты менен баштап, жараткан Аллах Таалага мактоолор, пайгамбарыбызга салам, салаваттар айтып, урматтуу жамаат, урматтуу аталар, бир туугандар, бүгүн дагы мына сиздердин Базар Коргон жергесинде Аллах Тааланын дини бириктирип, ислам бириктирип, берекелүү Рамазан айынын урматында жолугуп отурабыз. Аллах Таала туткан орозоңуздарды кабыл кылсын, окуп аткан таравих намаздарыңыздарды кабыл кылсын. Мына ушул улуу күндөрдө пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүйүнчүлөгөн соопторго жалпыбызды, иншалла, үлүшүн алгандардан, мына ошого шериктеш болгондордон кылсын. Амма ба'ду, ибадаллах, Алланын пенделери, чындыгында биз азыр улуу мектеп, Рамадан мектеби, орозо мектебинен сабак алып, үлгү алып, мына ошол Рамазан деген мектепте окуп аткан, жашап аткан күндөрдөбүз. Чындыгында бул мектеп иннаха мадрасату Рамадан, бул Рамазан мектеби, мадрасату таква вал Кур'ан, таква, Кур'ан мектеби, ва мусиун рахма вал гифран, Алланын кечирими, рахматы, мээрими, бышыкчылыгы өз кенен болгон, өзүнчө бир сезем болгон, вал этку минан ниран, тозоктордон кутулууга мүмкүнчүлүк болгон күндөрдө турабыз. Бул күндөр айямун ма'дудат, саналуу гана күндөр, убактылуу гана күндөр. Мына ушул күндөрдө өзгөчө жараткан Аллах Тааладан ажыры сооп алып, пайдаланып калалы. Ибадаллах, Алланын пенделери, мен минал муслимина ла я'рифу фадла хаза шахри ва кадрах. Арабызда бул айдын кадырын, берекетин билбегендер барбы? Фа хува саййиду шухур ва хайруха. Бул ай айлардын эң жакшысы, айлардын мырзасы. Шахру Рамадан аллази унзила фихил Кур'ан, кереметтүү Кур'ан түшкөн ай. Ман самаху ва қамаху гуфира лаху ма тақаддама мин занбих. Кимде ким бул айда орозо кармап, кечелери намаз окуй турган болсо, өткөн күнөөлөрү кечирилет. Фихи лайлатун хия хайру мин алфи шахр. Бул айда бир кече бар, ал кече 1000 айдан артык. وقد ثبت في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Имам Бухари, Имам Муслим чыгарган хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мындай дейт: Ман сама Рамадана иманан ва ихтисабан. Кимде ким Рамазан айына ыйман келтирип, Алланын буйругу, Алланын фарзы, тутуш менин милдетим, кечке ичкенден, жегенден тыйылуу, пендечилик, кулчулук менин милдетим деп ыйман келтирип, вахтисабан, сообун Кудайдан үмүт кылып орозо кармай турган болсо, гуфира лаху ма тақаддама мин занбих, ал адамдын өткөн күнөөлөрү кечирилет. Ва ман қама Рамадана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин занбих. Кимде ким бул Рамазандын кечелерин Алладан ыйман келтирип, сообун Кудайдан үмүт кылып өткөрө турган болсо, Аллах анын күнөөлөрүн кечирет. Ва ман қама лайлатал кадри иманан ва ихтисабан. Бул айда бир кече бар, Лайлатул Кадыр кечеси. Мына ошол Кадыр кечесинде кимде ким ыйман келтирип, вахтисабан, сообун Кудайдан үмүт кылып орозо кармап, ошол кечелерде ибадат кыла турган болсо, гуфира лаху ма тақаддама мин занбих, ал пенденин бүтүндөй өткөн күнөөлөрүн Аллах Таала кечирет. Урматтуу жамаат, инна булуга Рамадана ни'матун азима. Рамазанга эсен аман, сак саламат жеткенибиз бул Кудайдын берген чоң бир нияматы. Ва фадлун кабир мин Аллахи Таала, Аллах Таала тарабынан берилген өзгөчө бир мүмкүнчүлүк. Мына ушул Рамазан кечелерин, Рамазан күндөрүн жараткан Аллах Тааладан сообун үмүт кылып орозо кармоо бул чоң сооп, эртең Кудайдын астында сообу чексиз бериле турган амалдардан. Урматтуу жамаат, мына ушул Рамазан кечелеринде күнөөлөрүбүздөн арылалы, денелерибизди тозоктон куткаралы, өзүбүзгө бейиштик болуп калалы деп аракет кылып, кечелери намаз окуп, күндүз кечке ачкачылыктан тыйылып отурасыздар. Жараткан Аллах Таала мына ушул кечелерде, Кудайым буюрса, мына ошол ниетиңиздерге жараша сообун эселеп берсин. Бул Рамазан айяман ма'дудат, саналуу гана күндөр. Мына саналуу күндөрдө лақад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана. Лиман кана яржуллаха ва закараллаха касира. Чындыгында пайгамбарда силер үчүн көркөм өрнөктөр бар дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мына ушул кечелерди өзгөчө өткөрчү экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, аял Айша энебиз айтат: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في رمضان ما لا يجتهد في غيره. Пайгамбар орозо айында көбүрөөк ибадат кылат эле, башка айларда мындай аракет кылган эмес. Рамазанда өзгөчө Кудай менен мамилени оңдогонго, бекемдегенге өзгөчө аракет кылат эле деп имам Муслим риваят кылат. Рамадан шахрул кубул ва сууд. Бул ибадаттар кабыл боло турган ай. Аллах Таала тарабынан бактылуулукка ээ боло турган ай. Вал итку вал жуд. Бул тозоктон кутулуп, Кудайдын сыйлуу коногу болууга бир чоң мүмкүнчүлүк. Кудайдын астында бийик даражаларга, жогорку мүмкүнчүлүктөргө жетүүгө бир өзгөчө мүмкүнчүлүк. Кандай гана өкүнүч, кээ бир жалкоолор, Кудай көкүрөгүн жапкандар, Кудай жолунан тосулгандар мына ушундай мүмкүнчүлүктөрдөн кур жалак калат. Анас радиаллаху анху риваят кылган хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Аллах Тааланын айткан хадиси кудсисин жеткирип, жараткан Аллах Таала мына ушул айларда өзгөчө көбүрөөк Кудайга жакындоого чакырып, Аллах мээримдүүлүгү менен бизди сүйүп, кал Аллаху азза ва жал, улуу Аллах Таала мындай дейт: иза тақаррабал абду илайя шибран тақаррабту илайхи зираан. Эгер пендем мага бир карыш жакындаса, мен ал пендеме карай бир чыканак, бир зира жакындаймын. Эгер пендем мага бир зира жакындай турган болсо, мен ал пендеме бир кулаш жакындаймын. Эгер пендем мен тарапка карап баса турган болсо, мен ал пендеме кечиримим менен көздөй чуркаймын дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: иза жаа рамадан футтихат абвабул жанна ва гулликат абвабун нар ва суффидати шаятин. Эгер Рамазан кечелери келе турган болсо, Рамазан айы келген учурда футтихат абвабул жанна, бейиш эшиктери ачылат, ва гулликат абвабун нар, тозок эшиктери жабылат, ва суффидати шаятин, шайтандар кишенделет дейт. Рамазан келгенде тозок эшиктери жабылып, бейиш эшиктери ачылып, Рамазан чыкканга чейин тозок эшиктери ачылбайт, бейиш эшиктери жабылбайт. Рамазан чыкканга чейин бир да шайтан бош коюлуп берилбестен кишенделип, бош болбойт. Эгер пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул хадисинде бизге, чындыкты сүйлөгөн, Алланын буйругу менен сүйлөгөн пайгамбар, шайтандар жок дейт. Рамазан айында шайтандар келип сиз экөөбүздү азгыра албай калат экен. Бирок кээ бир биздин бир туугандар шайтандар кишенделгени менен, шайтандар бул айда баардыгы түрмөгө камалганы менен, бирок мына ошол башка айларда шайтан азгырган, шайтан кошо жүргөн айлардан эч айырмасы жок, Рамазан кечелеринде мына ошондой өткөрүп аткандар бар. Эгер бул айда шайтандар кишенделген болсо, анда бүгүн бизди күнөө кылууга эмне түртүп атат, кайсыл нерсе бизди азгырып атат? Жараткан Аллах Таала кереметтүү Куранда: минал жиннати нас, адамдардан болгон шайтандан, анан жиндерден болгон шайтандан сактоо сурагын дейт. Бүгүн кээде адамдардан болгон шайтан деп жаныбыздагы шерикти айта турган болсок, балким кээде шериги жакшы болгон инсандар деле күнөөдөн өзүн тыя албай аткан болсо, балким бул нафсиңизге өзүңүз кул болуп, нафсиңизге баш ийип, сиздин нафсиңиз шайтандын кылыгынан дагы төмөн түшүп кеткенинен кабар берет. Эгер бүгүн ушундай бир ыйык кечелерде, шайтандар кишенделген, шайтандар камалган айларда да күнөөдөн тосулбай аткан болсок, демек маселе шайтанда, башкада эмес, балким өзүңүздө, өзүңүздүн нафсиңизде экен. Аюхал ахибба, сүйүктүү бир туугандар, биз бүгүн Рамазан кечелеринде жашап атабыз. Бул Рамазанга чейин канча жакындарыбыздан айрылдык. Канча биз сыйлаган адамдарды кабырга койдук, көмдүк. Канчалаган жашашы керек болгон, бизге али жардамы тие турган, бизге колдоосу тие турган, бизге батасы керек болгон аталарыбызды, бир туугандарыбызды алып барып өз колубуз менен лахатка, кабырга жаткырдык. Урматтуу жамаат, өмүр, убакыт ушундай экен. Сиздер менен эсиңиздерде болсо, бир жыл мурда да жолуктук элек. Бирок бир жылдан бери, эгер эсиңиздерде болсо, санай турган болсок. Мына ушул сиздердин 1 май айылынан, Советскийден бир жылдын ичинде канча жаназа болуп, канчалаган аталарды, канчалаган бир туугандарды жерге бердик. Бул Рамазан айы Жараткан Аллах Таала тарабынан 12 айда бир жолу, 11 айды өткөрүп, 12-чи болуп келип аткандагысы, Азирети Умар айткандай: «Хасибу анфусакум кабла ан тухасабу», өзүңөрдөн өзүңөр эсеп алгыла, Аллах эсеп алганга чейин. Вазину амалакум кабла ан тузан, Аллах амалыңарды таразага тартканга чейин амалыңарды таразага тарткыла деп, өткөргөн 11 айыңдан эсеп алыш үчүн, өткөргөн 11 айыңа бир назар салыш үчүн Аллах Таала 12-жыл, 12-чи кылып кайтарып алып келет. Рамазан мурдакы Рамазан менен азыркы Рамазандын ортосундагы күнөөлөрдү кечире турган ай, мурдакы Рамазан менен азыркы Рамазандын ортосундагы кемчилдиктерди жое турган ай. Мына ушундай бир өзгөчө ай келгенде дагы, тилекке каршы, кээ бирөөлөр саналуу күндөрдө дагы Жараткан менен мамилесин оңдобостон, Жаратканга жакындабастан, шайтандын жолунан арыла албагандар бар. Эй, күнөөгө минип, күнөөгө чөккөндөр! Эй, өмүрүн өкүнүч менен өкүнүп өткөргөндөр! Туб, тобо кыл, бүгүн кайт, кандай жакшылык эшиктери сага ачылып турат. Аллах сени сүйүп, сыйлап, урматтагысы келип, мээримине бөлөгүсү келип турат. Аллах Таала берешендиги менен бүгүн тобо кылгандарды, оңолгондорду, өзгөргөндөрдү кечирими менен күтүп атат. Урматтуу мусулман бир тууган, күнөөлөрдү ташта, кайт. Чын дилиңнен тобо кыл, өкүн. Аллах Таала чындыгында күндүзү кечирим колун сунат, түндөсү күнөө кылгандар тобо кылсын, кечирейин деп. Кечиндеси кечирем деп Аллах кечирими менен бар бирибизге карайт, күндүзү кечке чейин билип билбей кыла күнөө кылгандар деп. Урматтуу жамаат, Аллах Таала мээримдүүлүгү менен ар кечеде кечирейин ушул пендем бүгүн кошунасын капа кылды, досун капа кылды, өзү билбестен орозо кармабай калды, нас чегип койду, сигарет чегип койду, туура эмес сүйлөп койду, кечирейин ушул пендемди деп, пенде күнөө кылганда Аллах кубанат экен. Бул пендем азыр пендечилигин мойнуна алып, акмакчылыгын мойнуна алып, мага жалбарат. Менин пендем кожоюну бар экенин, эгеси бар экенин, жаратуучусу бар экенин эстеп, азыр мага кайтат деп, Аллах түнү менен күндүзү күнөө кылгандарды күтөт экен. Эгер кечинде күнөө кылсаңыз, Аллах Таала кечке күтөт экен. Кечинде күнөө кылган менин могул пендем азыр пешинде тобо кылат, асырда тобо кылат, шамдан алдың тобо кылат деп, кечке Аллах кечирими менен күтөт экен. Тилекке каршы, кам сүт эмген пенде, күнөөкөр пенде, алсыз пенде кечирем деген Аллах Таалага кайрылбастан, өмүрүн ысыраф менен өткөрөт экен. Жараткан Аллах Таала эгер биз бир жолу өкүнүп, тобо кылып, Аллахка кайта турган болсок, кечирет экен. Өзгөчө моундай Аллахтын рахматы жааган айлар. Аввалугу рахма, алгачкы 10 күндүк Аллахтын рахматы жааган, ва магфира, ортоңку 10 күндүк Аллахтын кечирими жааган ай, ва ахируху минан ниран, акыркы 10 күндүгү Аллах Таала тозоктон кутулта турган айларда Аллах алаканын жайып, барбы тобо кыла тургандар, мен кечирейин, сурай тургандар барбы, сураганын берейин деп, ар кечеде бизге назар салат экен. Тилекке каршы, пенделер мына ушундай бир өзгөчө бир мүмкүнчүлүк, сезон, сооп сезону болгон мүмкүнчүлүктү да текке кетирип, мына ушул айлардан дагы пайдаланбастан өткөрүп берген канчалаган бир туугандарыбыз бар экен. Урматтуу жамаат, Жараткан Аллах Таала өз мээримдүүлүгү менен эгер күндүзү күнөө кылсаңыз, кечинде кечирем дейт экен. Эгер кечинде күнөө кылсаңыз, эртеден кечке пендем тобо кылат деп күтөт экен. Я асирал мааси, эй, күнөөлөргө туткун болгон пенде! Я сажинал махази, эй, күнөөнүн түрмөсүнө түшкөндөр! Хаза шахрун яфукку фихил ани, күнөөлөрдүн чынжырынан, кишенинен бошоно турган ай. Күнөөлөрдүн түрмөсүнүн решеткасын ачып, чыгып кутулуп кете турган ай. Бүгүн Жаратканга кайта турган ай. Ятажаваз анил аси. Күнөөлөрүңдөн кечирил, кутул. Фабадирил фурса. Мүмкүнчүлүктөн пайдалан. Жараткан Аллах Таала «Уала такун мимман аба», ушундай берекелүү айда дагы «Уала такун мимман аба», Алланын кечириминен баш тарткандардан болбо. Алланын кечириминен үмүт үзгөндөрдөн, керек эмес дегендерден болбо. Эгер сен бүгүн тобо кылып кайтсаң, Жараткан Аллах Таала кереметтүү Куранда адамдарга үмүт берип, кээ бир инсандар 30 жылдан бери күнөө кылган, кээ бирөөлөр 40 жылдан бери, мына ошол өмүрүн күнөөдөн ары болбой өткөргөндөргө кайрылып: «О Мухаммад, кул я ибадияллазина асрафу ала анфусихим», өмүрүн ысырап менен, күнөө менен, зыян менен өткөргөн пенделериме айткын: ла такнату мин рахматилла, Алланын рахматынан үмүт үзүшпөсүн. Инналлаха ягфиру зунуба жамиа, Аллах Таала күнөөлөрдүн баардыгын кечирет. Иннаху хувал гафуру рахим, анткени ал Аллах Таала кечиримдүү, мээримдүү, кабар жеткиргин дейт. Эй Мухаммад, өмүрүн сигарет менен, нас менен, арак менен, жалганчылык менен, зулумдук менен, зына менен, сөгүнүү менен, жалган сүйлөө менен өткөргөн пенделериме айт, бүгүн Рамазанда тобо кылсын. Өмүр бою 70ке чейин күнөө кылып, 70 жыл күнөө кылып, 80 жыл күнөө кылып, 30 жыл күнөө кылып, бирок бүгүн мага өкүнүп кайта турган болсо, айткын: Аллах күнөөлөрдүн баардыгын кечирет деген дейт. Аллах күнөөлөрдүн баарын кечире турган өзгөчө айда турабыз. Урматтуу мусулман бир туугандар, келиңиздер, бүгүн өзгөчө мүмкүнчүлүк. Аллах сүйүп, Аллах өзү бейишке киргизгиси келип, бейишке ушул пендем татыктуу деп хидаят берип, баардык эле сиздердин айылыңдагылар, сиздердин жашоочуларыңар мечитке келип, сизге окшоп намаз окуган, тарабийге катышкан, орозо туткан жок. Сиз тааныган сиздин акаңыз, укаңыз, кошунаңыз орозо тутпастан, күндүзү сигаретин түтөткөндөр бар. Сиз тааныган кээ бирөөлөр өмүрү мечитке каттабагандар бар. Бирок алардан сиз өзгөчөлөнүп, бүгүн мечитте болуп турганыңыз, тарабийге катышып атканыңыз, Куран угуп атканыңыз Кудай сизди сүйөрүнүн бир белгиси. Кудай сиз менен бейишти толтургусу келет. Кудай сизди бейиштик кылгысы келет. Аллах эгер пендесин жакшы көрө турган болсо, абалын оңдоп коет. Сахабалар сурашты: кантип оңдойт, кантип түздөйт? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: эгер Аллах Таала кайсы бир пендени жакшы көрсө, чөйрөсүн оңдоп коет, жүргөн жолун оңдоп коет, путтарын, кадамдарын ыйман жолуна, ислам жолуна буруп коет дейт. Бүгүн Кудай сизди сүйүп, оңдоюн деп, түздөйүн деп, тоболоруңузду кабыл кылайын деп, монтип сиз экөөбүз Алланын үйү болгон үйлөрдө, мечитте чогултуп отурат. Мына ушунун өзү Кудай сизди сүйөрүнүн чоң белгилеринен. Урматтуу мусулман бир тууган, эй, өмүрүн ибадатсыз өткөргөндөр, эй, өмүрүн пайдасыз иштерге арнагандар, эй, соодасын эртең, анан, индин деп кечиктиргендер, анан кылам, эртең кылам, пенсияга чыкканда кылам, эмики жылы кылам деп соодасын кечиктирген, эй, эң жаман соодагерлер, өмүрүңөрдү текке кетирбегиле. Эртең тобо кылам, эртең мечитке каттайм, эртең жалган сүйлөгөнүмдү таштаймын деп эртеңге калтырбагын. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: ат-тасвиф мин сихами шайтан, эртең кылам, буюрса оңолом дегендик, бул сахмун мин сихами шайтан, шайтандын жебелеринен болгон бир жебе дейт. Эмки жылы, эмки жума, эндиги Рамазанда, быйыл үйүмдү оңдоп алайын, устачылык кылып аттым, дыйканчылык кылып аттым деп эмикиге калтыргандар, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: эми, анан, анан дегендик шайтандын жебесинен, огунан болгон бир ок дейт. Мына ошондуктан дагы, урматтуу мусулман бир тууган, эртең, эмки жыл дебестен, бүгүн ойлонолу, бүгүн ойгонолу. Анткени эртеңге чейин ким бар, эмики жылга чейин ким бар экени Жараткан Аллах Таалага белгилүү. Бул өзгөчө бир мүмкүнчүлүк, өзгөчө бир Кудайдын берген рахматы: бейиш эшиктери ачылып, тозок эшиктери жабылды. Урматтуу мусулман бир тууган, кам тутла алайна аятул Кур'ан ва кулубуна кал хижара ау ашадду касва. Канча бизге имам дамлалар, устаздар Куран окуп берди, канча могул жерде менден башка дамлалар маселе айтты, канча жолу сен пайгамбардын хадисин уктуң, канча жолу жумага келдиң, канча жолу бул жерде Рамазанда орозо туттуң. Канча жолу сага Куран окуп беришти, канча жолу Куран аятын уктуң. Бирок жүрөктөрүбүз таштай, балким таштан дагы катуу болуп калыптыр. Канча жолу Рамазан айы менен кезиктик. Могул жерде азыр 30 жолу Рамазан менен жолуккандар олтурат. 30 жолу «Кош келдиң, Рамазан» деп, 30 жолу «Алвида, Рамазан» деп Рамазан менен кош айтышкандар бар. Могул жерде кээ бир 70 жолу Рамазан менен жолугуп, 70 жолу «Жакшы бар, Рамазан, эмки Рамазанга эсен аман жетели» деген инсандар бар. Канча Рамазан келип кетти, бирок канча Рамазан кезикпейли, канча орозо тутпайлы, абалыбыз күнөөкөрлөрдүн абалынан айырмасы жок, бактысыздардын абалынан айырмасы жок, тозокулардын абалынан айырмасы жок. Кудай сактасын. Урматтуу мусулман, келгиле, бул Рамазан биз үчүн өзгөчө болсун. Бул Рамазан өзгөлүүгө бир бет ала турган Рамазандардан болсун. Бул Рамазан, иншалла, мына ошол жараткан Аллах Тааланын ыраазычылыгына жетүүбүзгө себепчи болгон өзгөчө Рамазандардан болсун. Рамазан бул адамды жегенден, ичкенден гана тыйбастан, адамды суу ичкенден, тамак жегенден, аялына жакындагандан гана тыйбастан, бул Рамазан мына ошол көздү дагы тыйыш керек. Бул Рамазан керек болсо пикириңди дагы жамандан тыйышың керек. Бул Рамазан кулак дагы тыйылыш керек. Бул Рамазанда колдор дагы тыйылыш керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ким жалган сүйлөгөнүн таштабаса, же жалганга амал кылганын, адамдарды жалмаганга үндөгөнүн таштабаса, Аллах Тааланын муктаждыгы жок анын жегенди, ичкенди таштаганына Кудай муктаж эмес», — дейт. Эгер кечки ачка жүргөнүң менен, орозо кармаганың менен сүйлөгөнүң оңолбосо, сөгүнгөнүң оңолбосо, гыйбатың таштабасаң, мындай орозонун Аллах Таалага кереги жок. Аллах Таала сенин бул ачкачылыктан тыйылгандыгыңа муктаж эмес, урматтуу мусулман бир тууган. Ошондуктан келиңиздер, бул Рамазан өзгөчө Рамазан болсун. Бул Рамазан оңолууга бет алган Рамазан болсун. Жараткан Аллах Таала кереметтүү Куранда Рамазан айынын негизги максатын, негизги үлгүсүн айтып, Рамазанды бизге эмне үчүн парз кылгандыгын баяндап, Бакара сүрөсүнүн 183-аятында: «Я аману», эй, ыйман келтиргендер, ыйман келтирген деп намаз окуган, зекет берген, ла илаха иллалла деген баарын айтат. Мечиттегилер баардыгыбыз ыйман келтиргендербиз. Ким өзүн мусулманмын деп эсептесе, ушул аятка түшөт, ушул аят сен үчүн. Эй, ыйман келтиргендер, кутиба алейкумуссиям, силерге Рамазан айында орозо фарз кылынды, кама кутиба алаллазина мин кабликум, силерден мурдакыларга фарз кылынган сыяктуу, лааллакум таттакун, балким таква болорсуңар дейт. Таквалыгыңар күчөш үчүн, өзгөрүшүң үчүн, оңолушуң үчүн, адам болушуң үчүн орозо сага фарз кылынды дейт. Я аюханнас, эй, адамдар, убуду раббакумуллази халакакум, Аллах силерди жараткан Роббиңерге ибадат кылгыла, валлазина мин кабликум, силерден мурдакыларды дагы жараткан Кудайга ибадат кылгыла, лааллакум таттакун, балким таквалыгыңар күчөр дейт. Аллах Таала орозону фарз кылдым таквалыгыңар күчөш үчүн, Аллага ибадат кылгыла таквалыгыңар күчөш үчүн. Валакум фил қисаси хаятун я улил албаб лааллакум таттакун, силер үчүн касас, өч алууда, бирөө бирөөдү өлтүрүп койсо, ордунан аргыны өлтүрүүдө жашоо бар. Мына ошол нерседе, эй, акыл ээлери, таква болушуңар үчүн өч алганда силерге жашоо бердик. Аллах Таала Ан'ам сүрөсүнүн 153-аятында: «Бул менин туура жолум, фаттабиуху ва ла таттабиус субула фатафаррака бикум ан сабилихи», мына ушул туура жолдо жүргүлө, ушул жолдо кадамыңарды бекем кылгыла, башка жолдорду ээрчибегиле, башка жолдордун артынан түшүп кетпегиле, ал жолдор силерди Алланын жолунан чыгарып салат.